Баткен облусу боюнча 700 гектарга жакын аянткан асбай жасалуучу кара тамеки өстүрүлсө басымдуусу Баткен районунда кездешет. Анткени айыл чарбасында кирешелүү болгондуктан дыйкандар тамекинин бул түрүн өстүрүүгө кызыктар. Жаңы жер айылында эле 400 гектар тамеки аянты бар. Бизде айылда 400 гектарга жакын жер эгилет. Негизинен бизде кара тамеки деген эгинибиз бар. Бул кара тамекиден насбай жасалат. Анан кара тамекиден түшкөн баягы түшүмдү бизден почти бир 95% Тажикстан алса, Исфарадан алармандар келип Баткен базардан алып кетишет. Мас тамекиди коебуз, ошону жасалат да. Абдыайкынов өз үйүндө насбай өндүрөт. Базарда өтүмдүү болуусу үчүн курамына эмнелер кошуларын да жакшы өздөштүрүп алган. Ал тамекиден сырткары отундун күлүн жана насбай эзилип кетпеш үчүн аз күлүмдө акиташ аралаштырат. Башкалар сыяктуу зыяндуу заттарды аралаштырбайм дейт. Шаарда алар кандайга билбейм. Бизде Баткенде кошпойт. Мына Бишкектерде, Коштордо кошушу мүмкүн буларчы. Обой килейди. Обой. Обойду килей бар го? Ошону. Мына Тажикстандан көп кошот. Насбайдын баасы кара тамекинин базардагы наркынан көз каранды. Азыркы учурда 5 сомдон 20 сомго чейинки көлөмдө желим баштыкчаларда сатылууда. Эч кандай көзөмөл болбогондуктан бардык эле жерден сатып алса болот. Баткен районунун аймагында элдер көп жылдардан бери эле насбайды өндүрүп, иштетип, чегип, сатып, пайдаланып жүрүшөт. Бирок бүгүнкү күнгө чейин насбайды чегип, ушундай ооруга чалдыгыптыр же ушул насбайдын артынан өлүптүр же ушундай бир дартка жолугуптур деген адамды көрө элекмин мен. Насбай арзан болгондуктан, анан жана аябай бат эффект бергендиктен, бат эйфорияга алып киргендиктен, насбайды мындай бүгүнкү күндө жаштар жана биздин чоң кишилер көп колдонууда да. Тиш дарыгерлери насбайдын зыяндуулугу көп дешет. Биринчи эле кезекте адамдын ооз көңдөйүн жабыркатып, андан ары ички органдарга зыяны тиет. Тиштин эрте түшүп калуусуна да насбайдын ролу чоң. Моюр ээрим болсо, моу ээринден тиштин моюну деп коет, шейка деп коет. Ошо шейкадан ылдый качып, тиштердин тамырлары ачылып, бат кыймылдап, жана эрте түшүп калуусуна алып келүүдө да. Дүйнөлүк саламаттыкты сактоо уюму Орто Азияда ушул жылдын аягына чейин насбайдын зыяндуулугу боюнча иликтөө жүрөрүн билдирди. Анын жыйынтыгы мамлекеттик органдарга мыйзам чегинде көзөмөлдөө үчүн сунуш кылынат. Нургазы Жайнаков, 7-канал, Баткен.